менен колубуз таанышканбыз. Ал иште эч кандай кандайдыр бир чет өлкө мамлекеттин өкүлчүлүгү, элчилигинин атынан эч кандай кийлигүшү да болгон эмес. Эч кимди биздин ага жерде үлкен прават боюнча соттолуп аткандар эч кимиси ал жерден бир тыйын акча да алган эмес. Эгерде ошондой эме боло турган болсо, бул деген өтө оор кылмыш болуп эсептелет. Бул деген башка мамлекеттин суверендүүлүгүнө каршы жасалган иш болуп калат, кылмыш болуп калат. Аны үчүн ал тергеп ошондо органдар ошону ачыкка чыгарып айтыш керек, ким деген кайсы эме, кайсы өлкөнүн элчилиги, кайсы өлкө ошо биздин суверендүүбүзгө, биздин мамлекетибиздин эмесине кийлигиш атат ички иштерин. Ал ички иштерине эч кимдин кийлигиш баркысы жок. Кылмыш актыларында дагы, кылмыш ишинде да тааныштар бар, 64 баптар бар. Ичинде барбы ушундай сөз? Ошол айтпайм, ошол кылмыштын ичинде бир да жеринде ошол жөнүндө сөз да жок. Ошол жерден тергөөчүлөр да кандай сөз берген эмес бизге, тергөөчүлөр да айткан ушундай эмелер бар деп эч кандай эме жок. Ошон үчүн мен айтып атпайм, дагы бир жолу кайталап коеюн, бул жерде биздин президентке туура эмес маалымат берип, президент ушундай абалга ыңгайсыз абалга калтырып койду деп эсептейм. Алаксалардын учурунда кээ бир соттук процесстерде отурумдарга алар жок эле өтүп калгандыгы болбосо бул канчалык деңгээлде мыйзам болот? Бул деген баягы соттун чечими боюнча ошондой кылыптыр. Эгерде ошол жанагы соттук отурум болуп атканда соттук отурумда тартипти бузса, сот аны чыгарып коюуга укугу бар. Ошондой укугу. Бирок бул жерден дагы ойлоп атам, мен сот өзүнчө жана укугунан аша чаап колдонуп койгон. Ошол жерде баардыгын, ошол жерде 11 кишинин баардыгын соттук залдан чыгарып коюп, ансыз аларсыз сот отурумдан өткөрүү деген өдөнө түрдө мыйзамды бузган. Эгерде ошол жерде кимдир бирөө тартипти буза турган болсо, сот өзүнүн токтом менен чыгарып туруп, аны чыгарып койсо болот. Ошол эметкен тартип бузган кишини чыгарыш керек болчу да. А бул алды дагы баарын тең чыгарып салат. Бул деген туура эмес. Ошон үчүн биз башынан эле туура эмес деп биз өтүнүч келтиргенбиз. Анан кийин жанагы мамлекеттик айыптоо дагы бул жерде туура эмес болуп калганын түшүнгөн окшойт. Азыркы эме боюнча мамлекеттик айыптоо киргизди. Өтүнүч киргизип, ошол жанагы соттук отурумга баардык соттолуучуларды алып келүү жөнүндө ошолор киргизген. Ошону жана өткөндө карап сот ошону канааттандырып, ошон үчүн соттук отурумдун баардык соттолуучуларды алып келүү боюнча токтом чыгарды. Силер түшүнүшү керек, биз баарыбыз үй камагында жүрөбүз. Биз соттук териштирүүгө келбей койсок, бизди сразу кайра камоого алмаштырат. А биздин 11 баланы соттук чечим менен четтетип коюшкан, анан ошону кайра өздөрү созуктуруп атышат, келбей деп атат. Кантип алар келишет эгер аларды соттук чечим менен СИЗОдон алып келбей атышса? Калгандарыбыздын баары 100% келебиз. Бир да адвокат келбей калган деген болбойт. Ошон үчүн бул баягы жалган маалыматта баягы элге бизди жаман көрсөтүп, өзүбүзчө мына бүгүнкү күнгө чейин соттук териштирүү баштала элек. Бизге айыптоочу акты даже окуй элек. Президент ошондой сөздү ыйык трибунадан айткандан кийин биз жооп беришибиз керек да. Бүгүнкү күндө бир дагы далил жок. Биздин делода эч бир сүйлөм жок. Кайсыл бир чет элдик посол же чет элдик мамлекет каржылады деген. Ошондуктан биз бүгүн ошол президенттин сөзүн жерге таштабай жооп берип коелу деп. Биринчиден, экинчиден сот процесстери ачык болуш керек. Ошондо баары билинет. Ким эмне кылып аткан, кандай кылып аткан, эмнеси бар, эмнеси жок. Дагы бир нерсе, бизде эч кандай бир башчы жок. Мен үчүн мисалы үчүн мен өмүрүмдө башчы болгон эмес, мен эч кандай башчыны признавать этпейм. Бизде ошол комитетти түзүп атканда эч кимибиз башчы кылабыз деп добуш берген эмеспиз. До этого Верховного суда, давая интервью, говорит о том, что суды не проводятся, потому что якобы мы не приходим на суды, якобы адвокаты не приходят, поэтому все время откладываются суды. Но простите, уже сколько? Год с лишним суды продлевают и продлевают, и мы возмущены полгода. Этим, да.
этим процессом. Мы считаем, что все открытые суды и в срочном порядке должны проводиться. А если вы будете отсутствовать, то вас же могут обратно, да? Если что? Если отсутствовать, ну, конечно, конечно, если будут отсутствовать, это мера пресечения должна меняться там или еще какое-то наказание. Мы, как законопослушные граждане, каждый из нас и все 27 человек, в том числе 11 человек, которые сидят в СИЗО, мы все приходим вовремя и как положено. Другое дело, что судья решил, что 11 человек не должны присутствовать. Это тоже нарушение процесса. Вот я два слова хотела бы добавить, да? Прежде всего, в отношении этого дипломата неизвестного, я думаю, что должны в отношении этого дипломата быть возбуждено уголовное дело. Даже если он обладает дипломатической неприкосновенностью, само дело должно где-то находиться. Потом оно может прекратиться в связи с тем, что у этого дипломата такой статус. Но в любом случае, даже мы, кемпирабадцы, должны знать имя такого человека, если он существует. Это один момент. И второй момент, на который я хотела бы обратить внимание, что президент должен принять меры в отношении тех судей, которые ввели его в заблуждение, или в отношении тех следователей, я не знаю, там, обвинителей, прокуроров, которые, возможно, дали ему эту информацию. Возможно, он поинтересовался, в чем там дело, потому что он видит, что граждане нас поддерживают, защищают, понимают, что мы не виноваты, что мы просто всего лишь хотели, действительно, чтобы дело по Кемпирабаду рассматривалось прозрачно, открыто, да? И тогда, возможно, он задал такой вопрос, и они, чтобы оправдаться, могли ввести его в заблуждение. Но я думаю, что в отношении именно этих, я не знаю, кто это сделал, судьи или правоохранительные, должны быть приняты меры соответствующие. Информация, озвученная президентом Кыргызской Республики на Курултае относительно посла, который якобы давал кому-то из организаторов деньги, это не соответствует действительности, и в материалах уголовного дела нет. Когда мы с Равшаном Джейнбековым и Баязовым ознакомливались с делом, в 64 томах ни одного слова про некого посла, как какого-то неизвестного государства, ничего такого нет. И причем было сказано, что там организатору было переданы деньги, а в материалах уголовного дела нет организатора. Все 28 фигурантов по уголовному делу, они обвиняемы, и из них никто организатором не признан. Здесь этот проход откройте, сейчас судья будет проходить. Судья, конечно, будет проходить. Нет, надо уже этот открывать надо. Нельзя же так вот, судья здесь проходит. Салют, балдар! Ура! Давай сюда, салют! Салам, жігіттер, бар-барға салам! Салам! Салам, айтылмады! Біз айтпадық біле! Біздің судия бар-рап келетті, біле ап келді, дәр болады! Ештесе қылады! Ештесе жауық сотту, президентін айтылу үшін ең өткір бар, тұрушының қазық сез бар, ештесе! Алейкем! О, ачык сот өтсүн, урматтуу журналисттер. Биздин Курултайда айткан сөз кал, прокуратура баа бериш керек. Эч кандай ошо элчини дагы арабызда ким болсо ошону дагы сот керек. Жакшы туруңуздар. Бизде баары жакшы. Держитесь. Элчини дагы арабызда дагы тамаш керек, соттош керек. Урмат кал. Кандайсыңар жигиттер, келип отуруңуздар. Колдоруңуздарга рахмат. Колдоруңуздарга рахмат. Бар жакшы, урматтуу айымдар, жана мырзалар. Марат! Маратик! Ты мой хороший. Сухое! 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 Сух
сестра, без тебя просыпаться неохота, никто по утрам не поет. Кечегі күнде құрылтайда, азырайтып қойыншы, құрылтайда Садыр Мырза бір елші темпировачыларға ақша берген деп білдіру таратты. Қайсы елшіні айтқанын білбейм. Бүт бардық елшіліктердің бір өсінің да темпироват бойынша қызықшылығы жоқ болшы. Қызықшылығы бар, бір ғана елшілік бар. Ал Өзбекстандың Қырғызстандағы елшілігі. Алардың түзден түз темпироват бойынша қызықшылықтары бар болшы. Егер де қайсы бір елші ақша бере тұрған болса, анда бүт бардығын Өзбекстандың елшілігінен бастап, анда тексеріші керек тағы, қырғыз еліне бізге, ішімізге толығыменен дәлелдеп келіп беріші керек. Қайсы елші берді Өзбекстандың елшісінен бастап, жана кімге берді, біз дағы қызықтарбыз. Рахмат. Бізді кемпіроватшыларды 10 кіші чықылшы деді. Бірок Қырғызстанда Чолпон бек Абукеевтен өткө чықылшы жоқ. Эмне үчүн чықылшы деп атам? Ал Бакиевтин учурунда Манас. Биздин Манастын көзүн барып, Манастын тоосун барып туруп, казып алтын чыгарам деген. Биз чықылчыбызбы же Чолпон бек Абукеев чықылчыбы? Бирок ошо Манастын Кыргыз Манас менен кыргызбыз. Ошо Манастын дөөсүн, Манастын күмбөсүн казып, грузиндерге алтындарды сатам деген Чолпон Абукеев өзү чыккынча. Өзүңөргө угузулган акыркы айыпты токтомуңарды прессага чыгаргыла. Болбосо силер менин тууганым, менин жубайым акчалган экен деп подозрение болуп калат. Ошону окузундага мени калбаган экен десин туугандар. Эч ким тил кат берген эмессин айтты. Кылмыш иште жок да бул деп. Ай, кылмыш иште жок экен дал деп коюшубуз керек. Бизге ушул эле айып коюлган деп. Бектур Мырза, кандай ден соолугуңуз кандай? Жакшы эмес. Ден соолугуңуз? Кол сайдырып алып келди. Чыкпайбызбы болбой? Эме Бөлөкбаев алып келди, катыш керек, болбосо сот түзүлүп калат, процесс болбой калат деп ошол келди, ушул кол менен жүрөм.